Сүйүү сага арналат. Асель айымды, келинчегибизди. Комплименттерди айтыш. Комплименттерди. Сен айдайсың, күндөйсүң, айтор. Негизи мен эми күндө эле айтам ал комплименттерди, ал мага көнүмүш эле адат. Бүгүн ашыкча болбос, келиңиз. Көнүмүш. Кой берели анда, баштадык. 60 секунд, кеттик анда. Алтыным, жаным, мен эң негизги сени абдан жакшы көрөм. Сен негизи, дайыма айтам го, эч жерде мындай сулуу кыз жок да, бир эле менде бар. Бир эле назиктик ушул кызда гана көрө алам. Анан ар бир көз карашын сезе аламын. Өмүр бою бирге болуп, сүйүшүп күйүшүп жашагым келет. Алтындай болгон балдарымдын апасы, алтыным. 7 секунд. Балым, алтыным, балым да, эмне десем, сүйүктүүм, сүйкүмдүүм, эч нерсеге теңдешкис, баягы сүйүүдөгү эң керемет адамсың. Анасы, кол чабуулар. Анда эмесем, Асель айым, сизден жооп: 1 мүнөттүн ичинде канча сөз айтып жиберет болдуңуз экенсиз? Бир оригиналдуу комплименттерден жаадырыңызчы. Баштадыкпы? Кеттик. Жүрөгүмдүн султаны. Анасы. Ой. Арыстаным. Р дебейсизби? Р деп коесуң. Камкор, мээримдүү, жашоодогу эң назик жүрөгүмүн. 2 сутка уктабайм мен мындан кийин. Сулуу мен. Эй, эй, эй! Айта бериңиз. Таланттуу, Кыргызстанда эң биринчи талант сен болуш керексиң. Ооба. Ай, жан, ах, блин, ай. Сезимтал, ушунчалык күчтүү. Жок, күчтүү эмес, жаным, күчтүү эмессиң сен. Сен жүрөгү назик, бирок жүрөгү назик. Бүттү убакыт, кол чабуулар. Бизге Жок. бир 10 мүнөт керек болчу. Тилек. Султан мырза, бул сөздөр деген алып эшик. Ысык чайдан, э? Анда мына алып атам анда, кетти анда. Ысык чайдан алып эшик. Тилек, кое тур, мындай кылбайлы: убакыт бүтүп калса дагы, баары бир Асель айымдын аягына чейин Макул. оюн жыйынтыктайт болуш керек. Келиңиз, себеби дегенде Оюн. Сонун жерине келгенде. Камдап турат экенсиз, келиңиз. Ооба. Эмнеден бүттүм элем, жаным? Азыр. Жүрөгү назик. Ошо. Жүрөгү назик, сырткы келбети арыстандай болуп мындай турганы менен, сүрдүү болгону менен, өтө жүрөгү назик, анан көңүлү да жумшак. Ага караганда мен кичине ороңураакмын, катуураакмын. Анан бүт менин кемчиликтеримди Султан толуктап турат.